Жительдер ушундай историядан деген сонун айтасыңар го, күлкүнүчтүү историядан. Ооба, эл, биз деген ушундайдан 10 история билебиз, күлкү. Айтып берейинби? Жок, жөн эле кой. Ой, уже мэр уктап калды, уже кеч кирди го. Давайте анда, жительдер, башкыла, кеттик. Биз деген анан барабыз, анан. Макул анда, давайте анда, мен кеттим. Туруп алган турбаймынбы. Давайте. Опаля, все. Кандай саарып айтып бересиздер силер? Мен быйыл мен деген тетиги жительдер менен мэрдин үйүнө барып келген болчук, конок болуп эме, сүйлөшүп дегендей. Жительдер мага күлкүнүчтүү окуя айтып берди го. Давайте анда, уктайлы, жительдер анан келет экен да. Давайте светти тайметип коеюн. Все, бияка эметип коелу факелди. Уктадык. Ким эле тыкылдап атат, эй, караңгыда? Ах, сонун уктап атпадым беле? Тетиги жительдерби? Тамаша кылайын дедим. А, эй, кана, чыкпайсыңарбы? Чыккыла, жительдер. Жительдер эмес го. Макул, жительдер болбосо деле, болсо деле, короче, уктадым. Тою, ким эле эметип атат, эй, тыкылдап атат? Азыр эшикке чыгыпчы, разбираться кылсамбы, жительдерге да барып. Блин, коюп коеюнчу. Давайте, азыр чыгам, азыр эметем. Башы, качтым, болуп атат. Жительдер, коркутпагылачы, силер эмне эле кылып атасыңар? Эл, сен эмне эле кылып атасың? Мен эмне кылып атам? Тиякта башчыны силер койдуңар да. Кайдагы? Тыштачы, жөн, нормальный болбойсуңбу? Да жок, нормальный болуп атам. Силер деген тамаша кылып атасыңарбы, а? Жок, биз деген эчтеке кылган жокпуз, нормально айтып берчи. Макул, булар силер кылбасаңар, анда да буну ким кылып атат? Анда мен деген биринчи жолу эметсем, ой, тиякта деген бирөө деген тыкылдап атты. Булар силерби? Жок, биз тыкылдаткан жокпуз, биякта эле сүйлөшүп атпайбызбы. Да билдим, эй, житель, мына эми айтып берейин анда болсо. Биринчи жолу тыкылдап атканда эч ким жок, экинчи жолу тыкылдап атканда уже бирөөнүн башы турат, ал деген игроктун башы. Не, че-то биякта не убийца барбы, а? Его лучше думать кылбай эле коюшум керек. Сен эмне болуп кетти, эй? Житель акылдуу гана, житель акылдуу. Эмне, жительдер кана? Аны деген артында бир нерсе алып кетип калды. Кайдагы бир нерсе, кана ал? Блин, давайте. Эмне эле болуп атат? Чертовщина болуп атат. Жительдер, срочно выйдет кылалыбы же бияк, короче, билбейм, эй. Анда мен болсо астына, так, биякта сүйүнүп турайынчы, туруп тургандай эле. Эмне эле болуп атат? Чертовщина болуп атат. Ошентип. Жардамга, жардам бергиле! Подписчиктер, эмне болуп атат, эй? Давайте карайлы. Эмне болуп кеткен? Так, факел, терезе. Подписчиктер, силерге кажется эмеспи? Могу копьелор. Баякта жительдер турганда тияктан, мынаяктан деген атыша алды беле. Видимо, ушундай ушул жактан чыгып келген. Мен астында болгондо, билесиңерби? Срочно, короче, чыгышым керек үйдөн. Так, срочно эшикке. Вообще эмне болуп атат? Срочно бир нерсе кылышым керек болуп атат. Так. Бир нерсе кыла албай атам. Так, подписчиктер, тиги жакта силерге көрүнүп атабы же көрүнбөй атабы, мен билген жокмун, бирок тиги жакта бир нерсе турат. Ал кой эмес, башка нерсе. Срочно качышым керек, валить кылышым керек. Жок, подписчиктер, мен деген любой местого эле кача берем, только андан эле подальше качышым керек, подальше, еще батыраак, быстрее. Так. Так. Аяка факел коем. Так. Подписчиктер, мен уже мына келип калдым. Токойго. Мен де билбейм, канчалык менден алыстамын деревнядан. Бирок мен деген биякта эс алып турам, анан биртке дейин кетем. Антпесе бияка деген калганга өтпөйм. Опасно болуп калды. Бияктан деген подальше кетип калыш керек болуп атат да. Азыр деген пока что перерывчик болду эле. Короче, эс алып турушум керек. Всё, эс алышым керек. Анан кетем. Е. Болсо мен болдум, давайте, подписчиктер. Ошо менен мен бейли.